Менде биринчи эмеде кыргыз тилин тандоо үчүн бирди басыңыз деген нерселер чыгат да мендечи. Менин акцентиме көбүрөөк эме келет. Эми биз ушунча чоң коюп калганбыз, биз жакта баардыгы эле ушундай сүйлөйт. Эми туура сүйлөгөнгө аракет кылышым керек экен деп калдым. Биз эми ушинтип үйрөнүп калганбыз да үйдө делечи. Апам мисалы помидорду помилдари дейт эле, мисалы да капустаны карам деп айтып, эми ошондо койсоң ошентип калат экенсиң. Азыр мен балдар жүгөрүнү дүмбүл дейт, мака дейбиз. Мака. Дүмбүл каякта айтылат? Дүмбүл ол кичинекей багы. Баласы Эми кичинекей. жүгөрүнүн. Макка. Жүгөрүнүн макка дейт. Өлчү да. Ошондой үйрөнүп калганбыз. Азыр менин балдарым деле мындай карасам, баягы анча-мынча киргизгенде балдарың дагы өзүңө окшоп сүйлөйт экен дейт да. Мен сен ушундай сүйлөшөт да балдарым делечи. Анан ойлоп калдым, бирок өзү негизи диалект жакшы деп айтат. Кыргыз тилчи эжекем жазды, жакшы бул нерсе. Тилин өнүгүшүнө деп түшүнбөгөн адам көп экен дейм. Бизде өзбектер менен аралашып жашап, ошолордун тилиндей. Мисалы Баткенге барсаң, тажиктер менен аралашып жүрүп эде-педе деп ошентип сүйлөп калышкан. Бияктан эми Казакстанга жакындыктар тыр деп ошентип сүйлөшөт го. Эми буну түшүнбөгөн адам көп экен. Мунун эч уяты жок. Ооба. Мен деле байкасаңыз, мындай аябай диалекттерди кошулуп кетет. Кааласам да себеп дегенде ким менен көбүрөөк сүйлөшсөң, ошондой сүйлөп калат экенсиң да. Мен Тахмина келгенден баштап кандайсың, жакшысың, Россия 29-ун күтөбүз, мындай десем эле, сиз эмне оштуксузбу дейт да. Андан кийин айттым, жок, ким менен көп жүрсөң, ошого мындай кирип кетет экенсиң да, бат элечи.